Арыбаңыздар, бир туугандар, ассалам алейкум. Мына бул Каракол шаары, бул биздин айланма, орусча айтканда кольцевой. Үстүндө мына жакшынакай туубуз желбиреп турган кези. Ал эми өткөн күздө силерге көрсөткөм, достор, мынакей бул алдыдагы тегерегиндеги гүл отургузуп, гүлзар кылабыз деген сөз бергенбиз. Мына быйыл жаз менен учурда жашылдандыруу чарбасынын жумушчулары гүлзарга топурагын төгүп, атайын байытылган топурагын төгүп, учурда түздө оңдоо иштерин жүргүзүп жатышат. Мынакей 10-го жакын жумушчуларыбыз иштеп аткан кез. Азыр бияктан акырын өтөлү да, жакындан силерге бир көрсөтүп берели. Мынакей, достор, мунун баары жапжашыл, сонун гүл болот. Мына биякта аябай жакшы жумуштар жүрүп атыптыр. Жашылдандыруу чарбасы айткан нерсесин жасайт. Мына күзүндө сөз бергенбиз, ушул жердин баары гүлзар болот деп. Буюрса, мынакей жумушту көрүп атасыңар, жакшы жүрүп атышат, жумушчулар дүкүлдөтүп атышат, иштер илгерилер болсун. Ошондой, достор. Буюрса, мынакей баягы 2010, 2011-жылдары, билесиздер, ушул жерде мындай радугага окшош нерсе туруп, үстүндө күн туруп, анан асты толук гүлдөр өсүп турчу, анан көзгө аябай жакшы көрүнөт. Эми мынакей биздин акелерибиздин тегерети сонун жашыл гүлдөрдүн түрлөрү жакшынакай көрктөндүрүү да, мунун дагы көрктөндүрүү жумуштарына кирет, достор. Жашылдандыруу, көрктөндүрүү — бул биздин чарбанын жумушу, биздин приоритет. Мынакей биздин ушул жерде кызмат кылып аткан жумушчуларыбыздын баардыгына чоң рахмат жана алкыштар болсун.